Урматтуу төраға, урматтуу депутаттар, өзүңүздөр билесиңер, кече күнү Ош шаарында көмүрдүн баасы 12 сомго чыкты. Мен жергиликтүү бийликке чыгып, антимонополия кайсыл жак карап отурасыз, силер кайсы жак карап отурасыңар деп сурадым. Алар өздөрүн пиар кылгандан бошобой калышты. Ош облусунун өзүнүн жергиликтүү өкүлдөрү, бийликтер. Ушундай кыштын кычырган суугунда эл менен иштешпейби? Көрүнгөн жерге барса камера менен барып иштеп калды. Кылган ишин кайсыл жакка барса да камера менен жүрүп калышты. Барбайбы 12 сомдон 10 сомдон элдер көмүр сатат. Элдерибиз ала албай атат, кыйналып отурат, свет өчүтат, отопление жок. Ошону менен бирге Төлөйкөн микрорайонунда 1 сутка свет жок болду. Ош шаарына караштуу Төлөйкөн микрорайонунда. Ушуга урматтуу президент өкүлү, урматтуу төрага протокол тапшырма берип койсоңуз. Мындай болбойт. Республикабыздын эч бир жеринде 12 сомго көмүрдүн баасы чыккан жок. Жергиликтүү бийлик иштеш керек. Пиар кылып отура бербей. Жана ошондой эле Ош шаарында жакын күндөрү билесиңер, 2 күн 3 күн мурда чабышы болду. Ошол боюнча ички иштер министрлиги бул жерге келип бизге маалымат берсин. Биздин келечектеги муундарга терс көрүнүштөр болуп жатат. Өзүбүздүн коомубузда. Ушундай кылса боло берет экен деген сезим кетет келечек муунга. Биз эмнени калтырып келечек муунга? Ошого окшогон жаман терс таасирлерди калтыртабыз. Ошондуктан ушуга окшогон иштерди ички иштер министри алдын ала караш керек эле. Эч болбосо. Жана ошондой эле урматтуу төрага, ошондой жагымсыз окуялар болгондо мамлекеттик жана мамлекеттик эмес телеканалдар ошого окшогон маселени видеосун чыгаргандан кичине абайлап чыгарса. Себеби ошону чыгарганы менен элге маалымат жеткиребиз деген менен биз келечек муундун сындырып атабыз. Психикалык жактан көбү ошону көргөндөн кийин ооруп калышы мүмкүн. Андай болбойт да. Ошондуктан урматтуу төрага ушул эки маселе боюнча Ош шаарынын көмүр боюнча Ош шаарында эмес, Фуркатта, Карас районуна караштуу. Жана ошондой эле Ош шаарынын ичинде чабышкандар боюнча ички иштер министри бул жерге келип бизге маалымат берсин. Ушуну протокол тапшырма берип койсоңуз. Рахмат. Төрага, саламатсыздар урматтуу депутаттар. Мен Ата журт Кыргызстан фракциясынын лидери Бакыт Сөнүчтүн сөзүн толуктап кетким келип атат. Мына майлуу суу дейбизби, кайсы шаарларда бүгүнкү күндө турбалар жарылып, суу маселеси чыгып атат. Урматтуу Алмаз Акунжанович, өзүм мына жаңы жылдан кадр маселелерине көңүл буруш керек болуп атат. Себеби дегенде бүгүн ушул маселелерди чечпесеңиздер, бунун эртең дагы ооруну жашырсаң өлүм ашкере кылат дейт. Келиңиздер, жаңы жылдан бүт эле шаарларда кадр маселелерин караңыздар. Бүгүн түштөн кийин ушул кышкы суук боюнча келип маалыматтарды берсе жакшы болот эле урматтуу төрага. Себеби дегенде булар тага жээн бөлөлөр менен ишке туруп алат дагы, качан эл көтөрүлүп, митингге чыгып, турба жарылгандан кийинге чейин карабай атат. Эмне деген кайдыгерлик бул? Бүт кадрларга көңүл буруш керек, кадр маселесине. Айтып атабыз, канча мына акыркы 1 жылдан бери тазалана албай атасыңар. Алдыңкы башкы бир 4-5 адам тазаланды, калган отурат ошо боюнча. Мунун запкысын эл көрүп атат. Мына азыр мага каттар келди экология министрлиги боюнча. Экотек инспекцияны талкалады дейт. Бүт системадагы балдардын баарын кууп салган. Жүздөгөн миңдеген адамдар азыр Россияга кетти ошол экология министрлигинде. Ошонун айынан чыныгы баягы документ менен, мыйза менен иштей турган кесипкөй адамдарды талкалап бүгүн смоктун болуп атканы да ошондон болуп атат. Ошол себептен экология жаратылышты коргоо министрлиги дагы кароого, көңүл бурууга бүгүн ошол жакка дагы реформа жасаганга кадр маселесинде муктаж болуп атат. Түштөн кийин мына кычыраган кыштагы көмүрдүн кымбаттаганы, ушул эле жердеги турбалардын жарылып атканы боюнча маалымат уксак жакшы болот. Рахмат.